Улу атамекендик согушка көп улуттуу Лейлек районунан 7000ге жакын эр азамат аттанса, алардын 4077-си согуш талаасында курман болгон. Ал эми 2585 жоокер аман эсен мекенине кайтып келген. Бүгүнкү күндө район аймагында мекенге жеңиш алып келген согуштун 2 гана катышуучусу бар. Теманы кабарчыбыз улантат. Ким келди? Ким келди? Мэр келди. Хоким келди. Камдуу согуштун катышуучусу Эргеш Шарипов быйыл 95-ci жазын тосуп жатат. Ал фронтко 1944-cü жылдын январь айында жөнөп кеткен. Бир ай аскердик даярдыктан өткөндөн соң Сталинградда 956-cı артиллериялык полкто кызмат өтөй баштаган. 44-cü жылы ахырда фронтко алып кетти, шахтадан. Алып кетти, бир оюнчалык бала алып кетти. Абарторунда экен. Сталинградка бардык. Эргес Шарипов көзү өтүп кеткен байбичеси экөө 5 баланы тарбиялаган. Бүгүнкү күндө согушта өткөргөн күндөрүн балдарына, неберелерине айтып берүүдөн тажабайт. Балдары да баатыр атасы менен сыймыктан арын айтат. Бактылган жакшы жүрө берсиңдер, шо мен как ветерандык болом, мен сыймыктан атам менен шо чакырганда неме кыласыңдар, барган. Мана вот немеке, мындан кийин билем деп болсун, биз эми шундай патриот болушубуз керек да. Шундай патриот даярдан бир мына Кыргызстан деген мамлекетибизди ар дайым коркутуп даяр болушубуз керек да. Ардагер атанын учурда ден соолугу жакшы, небере чеберелеринин бүгүнкү тынч заманда жашап жаткандыгына, улуу жеңишти багындырууга салым кошкондугуна ыраазы. Кез-кезде обон созуп, ырырдаганда жакындарынын да маанайы көтөрүлөт. Күйдүм бир гана күйдүм, күйдүм чок. Күйдүм жыгырдай биттим жок хан жыйлаудыним быйык фел ана кыз жасалдым мустак жел. Чоң атам менен ар күнү сүйлөшөбүз. У бизге согушта болгондорду айтып берет, мындай песнелерди айтып берет. Ардагер ата быйыл 9 майды Москва шаарында тосом деп күтүп жаткан. Белгилей кетсек, быйыл улуу жеңиштин 75 жылдык мааракесине арналган салтанатка кыргызстандык ардагерлер да чакырылганы белгилүү. Бирок кырдаалга байланыштуу ал белгисиз мөөнөткө жылдырылды. Улан Маккамбаев, Нурлан Максуталиев, ЛТР, Баткен облусу.